Нуру болгон тасма менен кеченин, шаңы болгон шайыр турмуш көчөнүн, ак жылдызды байкабаппыз шума жал, шарт деп бир күн колдон жүрүп кетерин. Сылык сыйды убагында алганда, балким талант ташып чыкмак андан да, чексиздик эрте учарын ким билди салып коюп, сансыз турмуш арманга. Деген эрсаптар чыгармачыл адамдардын үй-бүлөсүндө төрөлгөн коомчулукка Акмөр, Акку, Соң Көлчүрөгү деп таанылган Таттыбөбү Турсунбаевага арналган. Таттыбөбү Турсунбаева 1944 жылы 12 июлда Жумгал районунун Чаек айылында төрөлгөн. Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда жарык дүйнөгө келгенине карабастан балалыгы бактылуулукка толгон. Ал үч бир тууган агасынын арасында чоңоюп, ыр боюнча вокалга барган. Тамырында чыгармачыл адамдардын каны аккан Таттыбөбү бала кезинен эле тасмада роль жаратууну кыялданчу. 16 жашында алгачкы жолу Салиманын ыры аттуу кыска метраждуу тасмага тартылып, атактуулукка ээ болгон. 17 жашында драма жана кино актёру факультетине тапшырып, 3 жылдан кийин Кыргыз мамлекеттик академиялык драма театрынын группасына кирген. Театр ишмерлери Таттыбөбүнүн чыгышы менен Кыргыз театрына жаңы жылдыз келген деп айтып келишет. Таттыбөбү ролдорду аткарганда башкалардай өзгөчө көркөмдөбөстөн, жөнөкөй турмуштагыдай ойной билген. Ошондон улам жагымдуу тембри, ачык дикциясы, улуттук акценти, атактуу манерасы жүрүм-туруму жүрөккө жетимдүү болгон дешет. Досу дагы, душманы дагы анын сулуулугу деп айтылып келет. Себеби анын өлүмүнө да ушул сулуулугу себептер болгон деп айтылып дагы, жазылып дагы калган. 1981 жылы 21 декабрда дүйнөдөн кайткан. Быйыл Таттыбөбү Турсунбаева туура 79 жашка толмок.